Ахматбетов, Бексултан Чойбеков экинчи, Рамис Мукушбеков 11-чи, 7-чи Турсун Сейиткулов менен алдыга узатылган пас жана гол. Асылбек Эсенгелдиев болсо мына 7 мүнөт 45 секунда калды десем туура болот. Дал ушул убакыттын ичинде биз сиздер менен биргеликте калганынын дагы себеби бар. Ал ортодо жаман эмес, мына дарбазаны көздөй дагы топту турстан чыгарып берүү. Орун алат, гол! Эсеп 1-1 жана Бакаят Бек Мырзабеков ар бир оюнда мына командага ийгиликтүү оюн өткөрүп. Демек, Газпром аренасына кайтып келебиз. Ардактуу футзал сүйүүчүлөр, 12-чи Марат Ишембиев, Кудайберди Самат Темирсыдыков 14. Бул ретте жандумна бара жатканын көрүүдөсүздөр жана гол. Эсеп 2-1. Топту болсо Азат Канатбеков эсепти 2-1 айландырып олтурат. Ал эми алдыда жетиштүү убакыт бар. Ал убакыттардын ичинде командалар өзлөрүн кандай көрсөтөт, ошол нерседен дагы көп. Марат Ишембиев. Дагы бир рет Марат Ишембиевдин чыгарып берүүсү айтты. Таштап кетти. Карадан мына тирегичке тийип чыккан топ. Ал жерде Улан Сулайманов колго алды топту. Сактоого мүмкүн болбой калды. Дагы бир сокку жана гол. Эсеп 3-1. Ал Аза команда барган сайын эсеп жагынан ишенимди алдыга чыгып бара жатат. 4 мүнөт 53 секунда убакыт калган учур жана көрөлү топ. Дүйшөналиевдин пасы. Дагы бир рет мына дарбазаны көздөй жолдонгон сокку. Эми алды байкайлы Аксуу өтө бир ишенимдүү топко бара жатат жана Максат Алмаз. Аксуу кайрадан жүрүштө жана эң соңку көз ирмемде гана арген. Гол. Эсеп 4-1 жана Максат Алмаз уулу өз 2 мүнөттөн азыраак убакыт калган учурда алар эсепти 4-1 айландырып салды. Көпкө күткөн биз кандайдыр бир эсепти күтүүдөн алыс бололу дегиче. Тайм, ардактуу футзал сүйүүчүлөрү, жана Аксуу командасы дал ушул жеңиштен кийин